Мына ушул 18 гектар жер аянтындагы өрүктөр суханы жана ак өрүк сорту болуп эки түргө бөлүнгөн. Бирок бул жерде аба ырайынын сууп кеткендигине байланыштуу үшүк алып былтыркы жылы эч кандай түшүм бербей калган. Быйыл болсо дыйкандар атайын органикалык заттардан даярдалган дары дармектерди себишип, мына ушул үшүктөн жана курт кумурскалардан сактоонун аракетин көрүшүүдө. Адистердин айтымында колдонуп жаткан дарылар өрүк бактарын бир гана сууктан сактоо менен чектелбестен, анын сапаттуу жана экологиялык жактан таза мөмө беришин шарттайт. Өндүрүлгөн продукциянын сапаты жакшы болсо, мындан ары жергиликтүү дыйкандар өрүк түшүмдөрүн Кореяга экспорттоого мүмкүнчүлүк ачылат. Ушундай күзүндө декабрда чача турган курук дары беришти. Андан сырткары ушул бүчүр алган мезгилде чача турган суюк дары беришти. Ушуну чачып көргүлө, эгерде жакшы жыйынтык бере турган болсо, биз ушуну Баткенге апарып таркатып туруп, анан ушу Баткендин өрүгүн ушундай экологиялык таза ширин азыкты биз Кореяга алып келели деген максатта сүйлөштүк. Бүгүнкү күндө багбандар өрүк бактарынан өндүрүлгөн продукцияларын базар шартында 1 килограммын 400-500 сомдун тегерегинде коңшулаш Тажикстандын соодагерлерине сатышууда. Ошол бааларды дагы да болсо жогорулатып, стандарттуу бир баа коюу үчүн жана экспорттун көлөмүн көбөйтүү максатында Баткен азыгы ассоциациясынын өкүлдөрү багбандар менен өз ара сүйлөшүүлөрдү жүргүзүүдө. Биринчи биздин кадамыбызды азыр коюп атабыз. Элди бириктирип алып туруп, бардыгын стандартный өзү жеткизип коюп койгон болсок, Баткенде эле туруп алып туруп, тажик туугандар келсе, биз бир наркты коюп алсак, базардын наркы түшпөйт эле. Азыр бардыгы дыйканды өрүккө күздө канчадан сатамын деген ой бар. Жергиликтүү дыйкандар мындай аракеттерди колдошоорун билдиришүүдө. Анткени өрүктүн базардагы баасы туруксуз болгондуктан ар кандай баада сатышууда. Башкача айтканда, өрүк түшүмү мол болгон учурда арзан, ал эми аз болгон учурда кымбатка сатылат. Эми дыйкандар Корея өндүргөн дарылардын жардамында сапаттуу жана таза өрүк түшүмүн алууга кызыктар. Алла адамдарга эч зыян келтирбеш үчүн таза кылып жаратат экен. Аны химия колдонуп биз бузат экенбиз. Ошон үчүн эми элдин багыты дагы, ой пикири дагы ушу биопродукция өндүргөнгө аракет кылып калдык. Бирок биопродукция өндүрүш үчүн таза болуш керек экен өрүк. Биздин өрүктөр дарыленген эмес, өмүр бою. Баткен облусунун аймагында 10 000 гектардан ашуун өрүк бактары бар. Бир жылда кирешеси 8 миллиард сомдон ашат. Эгерде өрүктүн сапаты жогорулап, экспорттун көлөмү көбөйсө, жылдык кирешеси 2-3 эсеге жогорулашы айтылууда. Нургазы Жайнаков, Бактыбек Нишанбай уулу, 7 канал, Баткен өкүлчүлүгү.